саясат жөнүндө сайрап аткандардын кээ бирлери өздөрү али 8 адамга башкара элек. Же болбосо 7 адамга жумуш бере элек, 6 адамга жол көрсөтө элек, же болбосо 5 адамга билим бере элек, же болбосо 4 адамдын түйшүгүн чече элек, же болбосо 3 адамдын үмүтүн ишке ашыра элек, же болбосо 2 адамга эси жетпейт керек болсо, же мындай кой бир үй бүлөнүн жоопкерчилигин сезе элек саясат сында отурат да. Ошондуктан Ала тоого кызмат кылуу үчүн ар кимди сындай бербей, мекен үчүн аткара турган ал кылыктуу ишибизди аткара берели. Мекенге кызмат кылуу үчүн Ак Үйгө барып депутат болуу шарт эмес. Ар кимиң турган жериңде кызмат кыл. Мисалы үчүн мугалимсиңби? Өрнөктүү мугалим бол. Ушул мекениң үчүн кызмат. Студент окуучусуңбу? Жакшы оку, ушул мекен үчүн кызмат. Дыйкансыңбы? Жакшы мөмө жемиш жетиштир. Ушул мекен үчүн кызмат. Дарыларды кошо отуруп, жетиштирип аткан мөмө жемишиң менен бүтүндөй элди уулаба. Бул да мекен үчүн кызмат. Табигый жанагы дыйканчылык кыл. Же болбосо соодагерсиңби? Алдабай сат. Элди кыйнабай сат. Жетерин чекирешеңди көр, бирок элди алдабай сат. Ушул да мекен үчүн кызмат. Жам чабандешсиңби, малчысыңбы? Анда мал коюңду жакшы бак. Ушул да мекен үчүн кызмат. Бирөөнүн короосун тебелетпе. Башка бирөөнүн малын алып келип, калпын өлүп калды деп алдаба. Бул да мекен үчүн кызмат ушунун өзү. Мындайча айтканда, ар бири турган ордуң да кызмат кыл. Айрыкча ата-энелер татыктуу таалим тарбия берип балдарды баккыла, ушул мекен үчүн кызмат. Бүгүн тарбиясы жок балдарды үйдө тарбиялабастан, тарбиясы жок балдарды коомго чыгарып, коомду кошо булгап атабыз. Бул деген сөз тарбиясы жок балдарың менен биргеликте бүтүндөй мамлекетти булгап атасың деген сөз. Бүтүндөй мамлекетти бузуп атасың деген сөз. Эй балам, арамдан коркун. Эй балам, элдин жанагы аксынан корккун, элиңе татыктуу кызмат кыл эй балам деп эскертпегенин айынан сенин балаң элдин уулу болуп алып элди алдап атат, эмне дейсиң? Сенин балаң бир кызматка келип алып элди кыйнап атат, эмне дейсиң? Ошондуктан урматтуу ата-энелер, балдарыбызга татыктуу тарбия бербегендин айынан татыксыз, тарбиясыз балдарыбыз коомго аралашып, коомду кошо бузуп атат. Андай болсо ата-энелер, балдарыбызга татыктуу тарбия берели, ушул да мекен үчүн кызмат. Демек мекен үчүн кызмат дегенде сөзсүз түрдө крестону түшүнбөңүздөр. Сөз түрдө кристоны ойлоп албаңыздар. Мамлекеттик кызматка баруу же бир ишкана бир жерге креслого отурушту ар ким арзуу кылат экен да. Мен болом, мен креслого отурам деп жулкуна берет экенбиз. Жок, мындан эч кандай ийгилик болбойт. Мисалы үчүн жөп жөнөкөй бир мектептин директору болом деп жулкунгандар бар. Мектептин, мен жеке өзүм мектептин директору болдум. Директор болгон кезимде ишенесизби? Менин кол астымда иштеп аткан кызматкерлерим менден көп айлык алат эле. Директор болуп мен аз айлык алам. Ошол эле учурда директор болуш бүгүнкү күндө мектептин директору. Бир жаныңды бир өгөлөп көр, өлөсүңбү же жокпу деген эле сөз экен. Өзүңдү өзүң бир кыйнап, бир өмүрүңдү бир кыйнап көр эле деген сөз. Ошондуктан эң бактылуу күнүм мектепте жөнөкөй мугалим болуп кирип, окуучуларга сабагын берип, андан чыгып келип, үй бүлөмдү карап, короомдогу көчөттөрүмдү сугарып отурган күнүм эң бактылуу күнүм экен. Мен ошону түшүндүм. Айлыгым деле ошондой, директорду айлык алам. Директордун айткан тапшырмасын өзүм милдетим аткарып коем болду. Ал эми урматтуу, мен муну менен эмнени айткым келди? Бул жерге директор болом, башка болом деп жулкуна бербей, сен директор болуп берчи, сен кызмат кылып берчи деп эл өзү суранган бир заман келсе экен ата. Мен болом деп элди алдап, элге акча берип, мени шайласаңар момуну момуну кылам деп акча берип алдай турган заман эмес, эл өзү суранып сен болуп берчи деп ошол кишини алып келген бир заман болсо экен Кыргызстанда. Мен болом деп элге акча берип, мени шайласаңар мунону кылам, мени шайласаңар мунону кылып берем, мени шайласаңар мунону кылам деп аткан азаматтар, сени шайлабаса демек кылбай дегенсиң буларды. Анда сен патриот эмессиң да. Сени шайлабаса деле буларды кылышың керек болчу да. Сага добуш бербесе деле, сен шайлоодон өтпөсөң деле, сен буларды кылыш сенин атуулдук вазыйпаң болчу да. А биз эмне кылдык? Шарт менен кылып атабыз. Шайласаң кылам, шайлабасаң кылбайм. Мындайларын көрдүк да. Добуш бергенге чейин шайлоодон мурда мектептерге чейин компьютерлерин берип, шайлоодон мурда бүтүн жакшылыктарын кылып мага добуш бер деген деп анан шайлоодон өтпөй калгандан кийин баягы бергендердин баарын жыйнап топтолгондорун да көрдүк. Ошондуктан эмне дерим, урматтуу мекендин атуулдары, азаматтары, кыздары, мекен үчүн кызмат кылыш үчүн сөз түрдө шарт коюш шарт эмес. Сен коюп аткан шарттарды ансыз деле аткаруу сенин милдетиң, вазыйпаң. Ал эми мен бүгүн коомчулукта өзүмдүн инстаграм соц баракчаларымда мугалимдик вазыйпамды аткарып, агартуучулук милдетимди аткарып, ар бир үй бүлөлөргө, ар бир угармандарга сабагын берип отурам. Өзүмдүн вазыйпамды аткарайын. Белем ташаткандар толтура.
Bilem nadeyl kıldın dep meni de taj atkandar toltura. Kanda ele men alardı taj atkanda ele çe. Sen aytpasan da leydiriz bileyiz bunu uktun bu degender toltura. Özünçe umni bol örbeçi degender toltura. Öz jaşoğumda ayabay köp ukkan sözlermuş ol. İdiriz ne umni çe pajalısta degen sözlerde abdan go uktum. Oşolurgo aytam da jo bayke sizge umni çet etken jokmu geçir koymuş ece. Men menden kinki jaştarga aytotam. Sizge me sizge oor alsa albanız. Andan görü siz menin barakçamdan atta ötüp kettiniz. Koy şu İdiriz de böyle atta ötüp kettiniz başkalardı görü öğreniz. Бирок мен сөздөрүмдү менден кийинки жаш муунга айтып атам. Кимге кереги тийсе ошолорго айтып атам деп гана өтүп баратам.